Саламатсызбы! Эгер сиз биздин каналда биринчи жолу болсоңуз, анда «Подписаться» кнопкасын басып коюңуз. Албетте, бул сиз үчүн оңой, бирок биз үчүн өтө маанилүү. Каналыбыздын өнүгүшүнө салым кошуп жатканыңыз үчүн рахмат. Анжеликанын мээси Кыргызстандын эгемендүүлүк күнүн билбейт, уят. Кыргызстанда маданият өкүлдөрүнүн көпчүлүгү кабактан каш, калемден каш коюп, жылтыр жултур кийинип, талтаң бултаң этип сахнадан секирген эле болбосо, айрымдары экиге экини араң кошушат. Акыркы жылдары маданият тармагында өнүгүү уктап бара жаткандай. Жаңы чыгып келе жаткан ырчылардын ырын уксаң, төбө чачың тик турат. Мындай сандырак ырларга маданият министрлиги тарабынан качан жокко чыгарылат, азырынча белгисиз. А баса, Кыргызстанга белгилүү блогер Азирет Осмонов 31-август күнү айрым ырчылардын бетиндеги тонна краскасын жууп, маскасын сыйрады. Алардын бири а дегенде эле актанып кирген, сотко беремин деп беттен алган, КТРКда өзүн бактылуу сезген, тилекке каршы, бир жылда беш продюсер алмаштырган, атагы таш жарган урматтуу Анжелика Бекболиева менен ары бери секире берген, бар менен жоктун ортосундагы ырчы Малика Дина. Азирет Осмоновдун Кыргызстандын эгемендүүлүк алганына канча жыл болду деген суроосуна жооп бере албай уят болушту. Мына кызык, Анжелика айымдын суроого жооп бергенине таянсак, ага Кыргызстанга караганда микрофон ыйык имиш. Боекчу, боекчу десе эле айрым ырчылар Кыргызстанды кошо боеп таштаганына таң каласың да. Булак Назар, News KG. Майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Чоң рахмат, бирге болсун. Маанайыңыз жакшыбы? Абдан сонун. Жакшы. Кыргызстан эгемендүүлүк алганда сиз канча жашта элеңиз? Абдан сонун суроо экен. Быйыл биздин эгемендүүлүккө канча жыл болду? Нет, сейчас, подождите, я не готова. Нет, сейчас, подождите, нет, сейчас, подождите. Эжеке, келиңиз, эки коюп коеюн, могу пересдачага келиңиз. Эжеке, 20-35 жыл болду, келе бериңиз. 28 жыл болду, эжеке, келиңиз. Куттуктап алам дебейсиңерби? Азыр дагы кандай суроолорду бересиңер? Я уже не хочу отвечать. А, хорошо. Неме тууралуу, ошол мезгилдеги? Эки коюп коеюн элеңсизби? Түшүнбөдүм. Тамашалап атам, эжеке, келиңиз. Микрофонго тамашалабай эле коюңуз. Бул микрофон ыйык микрофон, тамашалай турган нерсе эмес. Мен дагы алып баруучумун. Бул тамашалуу интервью болуп атат, эжеке. Бул неме болбойт. Ну, элдин баары куттуктап алып атат да, туурабы? Ооба. Сиз өзгөчө. Куттуктайбыз, рахмат. Кайсы жерде ырдайсыз? Жаным. Мындай эле оңой эле сурай берейин: Кыргызстан эгемендүүлүгүн алганга канча жыл болду? Я так и знала, что ты меня в подвох поймаешь. Я не знаю, не задавайте мне таких вопросов, пожалуйста. Ладно? И вот это, пожалуйста. Сам знаешь, что делать, да? Өчүрбөйбүз муну, буюрса чыгарабыз. Эми билбей калган, ооба, билбей калган эч нерсе болбойт. 28 жыл болуптур, көрсөчү. Майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Кыргызстандын эгемендүүлүгүнө канча жыл болду? Экөөбүз Кыргызстан менен тең экенбиз, 28 жашка толду. Экөөңүздөр тең экенсиздер, э, баракелде. Анан айтсаңыз, биздин гербти чагылдырып бере аласызбы? Эмнелер чагылдырылган гербте? Негизи бүгүн кыпкызыл. Бир куплет ыр. Сочетание болсун деп. Каяка сочетание болсун деп? Кызыңыз бул жактабы? Ала келдиңизби? Азыр моундай шумда бир аз ыйлап. Хорошо, анда ийгилик сизге, барып алыңыз.